климаттын өзгөрүшүнүн жакшы жактары да бар. Ал күндүн көп тийгени. Тарыхта эң арзан электр энергиясын өндүргөн тармак бул күн панелдери. Кытай быйыл күн панелдерин орнотуу боюнча Америка Кошмо Штаттарынан ашып түштү. And it's not just about China. Бул нерсе Кытайга гана тиешелүү эмес. Британиянын бардык жерлеринде күн панелдерин орнотуу революциясы жүрүп жатат. Өткөн жылы Лондондун Олдхэм Стоу көчөсүндө жайгашкан 15ге жакын үй күн батареяларын орнотту. Мындай панелдер электр төлөмдөрүн гана кыскартпастан, климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүүдө натыйжалуу кадамдарды жасоого дагы мүмкүнчүлүк берүүдө. Бул жөн гана кайра иштетилүүчү энергия эмес. Бул элдин күчү. Баарыбыз чоң аракет көрүп, климаттын бузулушунун жана экономикалык кризистин кесепеттерине каршы жарамдуу иш-аракет кылаларыбызды түшүндүк. Бизди кубанткан дагы бир нерсе бул электр унаалары. Алар транспорттун зыяндуу газдарын азайтып гана тим болбостон чөнтөгүңүзгө накталай акча дагы алып келе алат. Vehicle to grid деп аталган технология аркылуу унааңыздагы батареялар үйүңүздү электр менен камсыз кылып, жалпы электр тармагына дагы энергия жөнөтө алат. Унааңызды электрин энергиясы арзан маалда, мисалы түн ичинде же таң эрте кубаттап, суроо талап жогору болгон маалда ошол энергияны кайра тармакка сатуу менен бир аз акча тапсаңыз болот. Эгер бул технология кеңири колдонула баштаса, ал энергияны өндүрүү, сактоо жана керектөө ыкмасын өзгөртөт. Кичинекей батарейкалардан тартып чоңуна чейин Букингемширдеги ушуга окшогон гиганттык аккумулятордук фермалар Британиянын туш тарабында пайда болууда. Бул чыгымды азайтып, ошондой эле шамал токтогон же күн тийбеген учурларда маселени чечүүгө жардам берет. Бул аябай динамикалуу көрүнбөшү мүмкүн, бирок эксперттер мындай иштер климаттын өзгөрүшү менен күрөшүүнүн эң жакшы жолу дешет. Ушул 10 жылдыктын соңунда бул батареялар Британия боюнча 18 миллион үйдү энергия менен камсыз кылууга жетиштүү энергия топтомокчу. Мындай технология көйгөйдү чечүүгө жетишсиз. Чындыгында биз өз ой жүгүртүүбүздү өзгөртүшүбүз зарыл. Адамзаттын аман калышы үчүн климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү керек. Мамлекеттик деңгээлде, мыйзамдарда бул маселе тууралуу жылыш болуп атканы байкалып жатат. Дүйнөнүн ар тарабында активисттер күйүүчү май өндүргөн компанияларды көмүр, мунай жана газ күйгүзүүдө келип чыккан зыян үчүн сотко беришүүдө. Джеффри Саймон Америкадагы айлана чөйрөнү коргоо боюнча эң ийгиликтүү юристтердин бири. Ал соттор уламдан улам илимпоздорго артыкчылык берип жатат. Бул чоң үмүт жандырат дейт. People who deny climate change as a result of күйүүчү майлардан келип чыккан зыяндан улам климаттык өзгөрүүлөр болуп жатканын четке каккан адамдар же сиздин ачууңузга тийгиси келет же жөн гана туура эмес маалымат алышкан. Себеби илим өнүгүп жатат. History is another key reason to be positive about climate change. Тарых климаттын өзгөрүшүнө позитивдүү мамиле кылуунун дагы бир негизги себеби. 8 жыл мурун Парижде климаттык келишимге кол коюлган, бирок бул маанилүү документте көмүр, мунай же газ жөнүндө эч кандай сөз жок. Дубайда болсо, дүйнөнүн коопсуздугу үчүн бул күйүүчү майлар эми артта калат деген ишеним жогорулап баратат.